Баардыгычы адамдын ниетине жараша болот деген чын да. Мен кээде шашылбайм да, шашылбай кетем. Шашылбай кетсем, светофорлордагычы ушундай ар бир светофор жанат да, токтоп кетем. Азыр баса шашылып кетип атканымдын себеби, шашылып кетип атсам, ар бир светофор мага зеленый. Карасаңар, ар ким ниетине жараша болот экен. Эмнеге шашылып кетип атам, айтайынбы? Кыйратып бир иш бүтүргөнү кетип атат дейсиңерби? Бир уборкаман экинчи уборкага кетип атам. Биякта гостилерим бир пачка мороженое таштап коюптур эле, ошону кийинки холодильникке жеткирип барышым керек, ошого шашылып кетип атам. Бирок мен таң калган нерсем, мага жол бүт ачык болду да, зеленый, бүт зеленый. Ай! Ушундай, көрдүңөрбү, баары жылмайып учурашат. Ушинтип жылмайып жүргөн жерде өзүң эле жылмайып калат экенсиң да. Ушундай тез жеткирип барып, мороженонун наркы холодильникке салып коеюн.